беспокоит, очень сильно. Чокнули, что ли, или что? Да. Социал-демократтар партиясынын мүчөсү Эрмек Эрматов майда бейбаштык айыбы менен 3 суткага камалды. Милициядан ал 22 январда укук коргоо кызматкерлеринин мыйзамдуу талаптарына баш ийбей, тергөөгө тоскоолдук кылганын билдиришти. Бирок Эрматов өзү кармоо учурунда милиция кызматкерлери тарабынан сабалганын айтууда. В области левого ребра. И ходить, да, сложно? Да, и не могу вот так. Я сказал, я сдаюсь, ухожу. Сотрудники милиции даже не представились. Сказали, что рейд идет, похищение, и подозрительные лица в масках подошли и начали взламывать, хотели войти. И я побоялся и начал. Буга чейин Кадырбек Атамбаев 22 январда анын айдоочусу менен партиялашы Эрмек Эрматовду Ички иштер министрлигинин экстремизмге каршы күрөшө турган 10 бөлүмүнүн кызматкерлери кармап кеткенин билдирген. Ал маалда Атамбаев апасы Раиса Атамбаева менен суракта болгон. Телефон уберите, пожалуйста. Почему? Вы знаете, да, закон есть? Какой? Удостоверение, О том, пожалуйста, что- личности предоставьте. О том, что нельзя сниматься. Макул, удостоверение личности, пожалуйста, предоставьте. Мен тартып алабыз бетин, хорошо? Макул, Мен бетин тартып алабыз дейм. Макул, удостоверение Сиз личности. билесиз, толук имеете право снимать мое лицо. Эртең менин жалоб жазсам болот. Хорошо, тогда удостоверение личности. Откуда я знаю? Может, вы просто человек в военной форме? Эрматовдун кармалганы боюнча комментарий берген Бишкек милициясынан укук коргоо кызматкерлеринде шашылыш тинтүү жүргүзүү жөнүндө токтом болгонун, Эрматовдун унаасы ошонун негизинде токтотулганын билдиришти. Мекеменин маалыматына ылайык, Эрматовдун унаасында компроматтык маалыматтарды камтыган документтер жана электрондук алып жүрүүчү каражаттар болгон. Милициянын версиясы боюнча Эрматов укук коргоо органдарынын талаптарына баш ийбей, унаасына бекинип алып, уюлдук телефон аркылуу ОЗК көрсөтмөлөрдү алгандан кийин электрондук алып жүрүү каражаттарды жок кыла баштаган. Милициядан мындан соң унаанын эшигин бузуп ачуу чечими кабыл алганын билдиришти. Шаардык ички иштер башкармалыгынын версиясына ылайык, мыйзамдуу талаптарга баш ийбеген Эрматов унаасын айдап качууга аракет кылган. Аны кууп жеткен укук коргоо кызматкерлери Эрматовду самбанын ыкмаларын колдонуу менен кармашкан. Милициядан билдиришкендей, унааны тинтүү учурунда Темирлан Султанбеков менен Кадыр Атамбаевдин атына жазылган чет өлкөгө чыгуучу паспорттар жана майдалангычтын жардамы менен жок кылынган А4 форматындагы документтер, түмүрчөктөр, чектер жана башка документтер, ошондой эле түрдүү техникалар табылган. Кадырбек Атамбаев далилдерди жок кылууга көрсөтмө бергендиги тууралуу айыптоону четке какты. Ошондой эле ал социал-демократтарга карата кеңири масштабтагы суракка алуулар менен куугунтуктоолор башталганын билдирди. Ал Эрматовдун кармалышын мыйзамсыз деп эсептей турганын белгиледи. Ирмекке дагы деле магниттик резонанстык томография МРТ жасала элек деген билдик. Бул анын ден соолугу боюнча олуттуу тынчсызданууларды жаратууда. Адвокаттар ушул убакытка чейин кыйноолор боюнча Стамбул протоколун толтура алышкан жок. Биздин талапкерлерге карата кеңири масштабтагы суракка алуулар менен куугунтуктоолор башталды. Акыркы бир нече күнүн ичинде эле 10га жакын кишини суракка чакырышты. Талапкерлерди дээрлик уурдап кетип жатышат. Кырдаал ушунчалык чыңалып тургандыктан ар бир талапкерди адвокат менен камсыз кылууга үлгүрбөй калып жатабыз. Бул олуттуу тынчсызданууларды жаратууда. Былтыр ноябрдын ортосунда укук коргоо органдары Социал-демократтар партиясынын Бишкектеги штабында тинтүү жүргүзүшкөн. Көп өтпөй милиция шайлоочулардын добушун сатып алуу беренеси менен кылмыш ишин козгогону белгилүү болгон. Бул иш боюнча айыпталуучу катары социал-демократтардын лидери Темирлан Султанбеков жана анын эки партиялашы Ирина Карамушкина менен Роза Түрксевер кармалган. Кылмыш иши козголгондон кийин социал-демократтар 17 ноябрда өткөн Бишкек шаардык кеңешинин депутаттарын шайлоого катышуудан четтетилген.